Жаңы ачылган алтын дүкөндө жүрөм, достор. Азыр менде алтындар бар эле, канчадан алышат экен? Алтын дүкөн, Ошто жаңы ачылган алтын магазинде жүрөм. Бүгүн 28 май 2026-жыл. Сөйкө экен, сураган келдим. Мына алтындарым жети, мына ушул алтындарды 7000ден алат экен. Азыркы учурда канчадан болуп атат алтындар? 6600 эже ценасы грамм. Канчасы? 6600. А, ушунча арзандадыбы алтын? Кетти же. Охо, элдер, эл журт сүйүнчү, 6600гө түшүптүр. Мына бала бирок 600 сом кымбат алат экен. Неме, 6600 болсо, 7000ден алам дедиңер, а 400 сом кымбат алат экен. То есть канча экен? 13, 18 экен эже. Баардыгы, а? Ооба. Общий 13, 18. 92 000 эже. 92 000, 92 000 бересизби? Мен ушунун ордуна кострома алайын дедим эле. Кострома комплект канчага ала алам? Эми Силерге азыр мага 92 000 берсеңер, бир комплект сөйкө, шакекти канчага алсам болот? Билбедим эми, граммына, делясына карайт эми. Карап аласың. 6,5 миңге алтын түшүп кетиптир да. Ушундай болуп калышы бүгүнкү 6600, 6700 эже. Азыр силердин аялыңар каякта отурат, бул жактабы? Тынчтыкта отурабы? Бул жактан бир сыйра карап чыгайын, а анан кийин дагы келгенде Бар, аракет кылам. А, рахмат, а чоң. Бул жака киребиз. Кострома алтындардын комплекттеринин ценасы канча экен, көрөбүз. Ушуну үлпүлдөтпөй, жакшынакай тарт дешет да. Мына, көрдүңүздөр, э, мынабы диодовый неме экен, лампалардан. Ушундай болуп тартылбайт экен. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек? Өчүрүп турайынбы? Өчүрүп турчу. Караңгыраак болуп калат да. Тартылдыбы? Азыр. Көрүнөбү? Эми көрүндү. Силерде кострома комплект жок, а? Союздун шакектери канча? Мына союз шакектери. Бири 75, бири 48 000. Кайсы? Мына экөө эки чекеде турган. Көзү ушу кандай аталат эле, вставкасы? Мына экөө. Фианит экен, а? Жок, мына болсо александритпи, а көзү? А? Александритпи? Ошондой болуш керек. Розовый. Канча дедиңер? Мына 75 000, мына 48 000. 48 000, 75 000. Сөйкөлөрү жок, а? Сүткүлөрү жок. Канча грамм булар, канчанчы размерде? Размери 20 экен мына. 20 размер. Бул болсо 19. Могул 19. Как раз менин колума 20. ылайык экен, а? Мунун веси 4,80. Мунун веси 7,52. 4,80, 7,52. Канчага берем дедің, 70? Мына 75, мына 48 000. Алтындын граммы арзандап турго, а? 6,5 миң болуп турго, кандай? Жок, Жакшы. Лом ол. А, ломбу? Лом ошондой болду. Алтын арзандады деп азыр эле уктум да. А, лом. Баягы ломго тапшырасыз го. Ломго тапшырганда? Ошол арзандады. Түшүп кетти. Ошол түшүп кетти, түшүнүктүү болду. Эмичи, мен бул жактагы алтындын немеси арзандаптыр деп ойлоптум да. Жок, 6,5 элек. 6,5 болсо кандай жакшы болот. Канчага, канча болуп атат? Азыр 9000ден 9,5 миңге чейин. 9000, 9,5. Цепочкалар 9, 8де. Мыналарбы? Броницкий барбы? Ооба. 31,5 граммдык бар. Канча болуп атат? Бул 298 000 болуп калат. 31,5 грамм. 31,44. 31,44 канча болуп атат? 298 000. 298, почти 3000 экен, почти 3000. Мына ичкелеричи? Спичкелери разный чыгат. Мынау где-то 40 миңдей болуш керек. Ушулар үзүлүп кетсе, уланбайт экен го, э, бирок? Мыналар уланат. Кайсылар? Мыналар уланат, мыналар уланат. Просто мына ничкелери уланбайт. Уланса уланат, бирок билинип калат да ичинечи. А так Молодец. Мына немелер жакшы эле уланат. Мына широкий жоондору. Широкий жоондор. А мына ничкелер болсо билинип калат. Уланат, бирок билинип калат. Молодец, честно айтканың үчүн рахмат сага. Кулончиктер канча болуп атат? Кулончиктер 9-5тен, граммга карап. Ушулар канча эми примерно? Примерно бир болсо 13,5 миң, 18 миңдиги бар, 25 миңдиги бар, граммга карап. Кайсы? Комплект одноглазка. Одноглазка могунубу? 43 300 болуп калат экен. Бул? Жок, жаңы. Жаңы, көрсөтчү. Каяктыкы, Россия? Россия. 583, полный Россия. 43 000 канча? 43 300 болуп калат экен. Комплект, э? Комплект. Арзан айтып атасың, э, сен? Жок, жакшы эле. Сизге арзан болуп атабы? Жок, Граммга карап мындайды чыга берет да же, граммы оор болсо. Кымбат айтышчу эле да мына. Граммы оор болсо, кымбат болот, анан граммы орто Канча болсо. грамм болду ушул? Бул 4,56. Общий 4,56 болду. Общий. Грамм аз турбайбы. Мына жаңы мода, новинка. Кольцо 18 экен, а граммы? Немеси? Объему. Объем 18. 18, 585. 18,5 кольцо. 18,5. Канча ушул? Азыр мода болуп атабы? Ооба. Так, 2 13. 55 800 болот экен мына. 84 000 болот экен. Таза алтын экенине кепилдик барбы? Бар, 585. Таза. Бишкек. Кайсы Россия, детскийлердики? Үстүлөр мына эки катар Россия, экинчи эки катары Бишкек. Үстүңкү эки катары Россия, алдыңкы эки катары Бишкек дейт. Канча болуп атат ушулар? 10 миңден 12 миңге чейин. Бишкектер 7,5 миң, 6,5 миңдер бар. Граммга карап. Версачи, мына Кострома бриллиант. Кимге, канча жашка? 50 жаштан өткөн аялга. Кострома мына да жакшы. Да. Платинасы менен бүт таза иштер ушулар. Мына Кострома бриллиант 80 миң. 112, 110 миң болуп калат мына алды. Азыр граммын канчадан сатып атасыңар? Костроманын грамм 10 миң, беркилердин граммы 9200дөн түштү кичине. Бир аз түшүптүр, э? 11 сатканбыз же обычный товар. Ооба, 10,5 болуп атпады беле алтындар, э? 9,5, 9,2. Кострома 10 болду. Кострома 10. Мына шакеги мененби? Ал бриллиант өзү 80 миң. Өзү 80 000. Өзү Шакеги 8 мененчи? грамм. Шакеги жок. Кострома сонун. Бетиңди тарта берсем болобу? Эмнеге болбойт? Мына мынандай экен. Сонун көчтөй же 8 грамм. Азыр 8 граммдан набор чыгат эже. 8 грамм. 8 грамм төкөн өзү да. Азыр 8 грамм бир наборлор бар эмеспи азыр эже? Массивный грамм да. На 12 грамм. Кострома. Костроманын. Костромасынын этикеткасы менен 13 миң дейт. Эмеси, граммыбы? Ооба. Алар кымбат келет да этикеткасы мененчи. Бул киши тагылып келинген. Мен сизге жаңы дебейм, конечно. Мына ушул канча сөйкөсү менен, шакеги? Шакеги менен сөйкөсү совсем эме турат. 7,25 грамм, 5,02 грамм. 12,25 грамм экен эже. Мына. Просто сонун. Аябай жарашыктуу экен, а? Массивный дагы же. Азыр 12 граммдан эките набор аласыз, 6 граммдыктарданчы. Акча. Ушул сөйкөсү өзү эле канча? 54 000. 54 000. Бостромалар негизи платиналар таза болот, анан граммдар көп болот да. Билген адам издейт, мына билбеген адам обычный товар издеп жүрө берет өзү. Эже, алты жети тапты эле. 54 000ден кеми боло болбойбу? Эсептеп берем. 85. Жемчуг Кострома 85 000 экен. Төрттүн беш эсептеп коеюн, эже. Ооба, эсепте. Мына 10.6 экен. 10.6. Канча миң дедиң? 4000, эже. 85 000. 88 кылып берейин, эже. 10.6. Сегиздин үстүнө айланып калат экен, эже, бирок сонун жемчуг менен болгон үчүн. Мына мынияка тагайын да. Ооба. Эң мындай атуулук нерселер да булар, таза нерселер да. Мен да жемчугду жактырам өзүмчү. Мына өтө сонун. Көзү менен алба. Жемчуг богатый. Анан алып атканда көзүн чыгарып коюшат депчи. Жемчуг Кострома да, эже. Грамм экен. 88 Булар өзү миң. 9 грамм эле немеси калың экен сумкалары дагы, эже. Жемчугдар дагы тазабы? Жемчугдар натуральный. 9,3 грамм. Мен көрсөтөм, бош карта берем, а. Мен көрсөтөм да. Мүмкүн, келип алат. Не то. Кана? Ага. Канча бул? 200. 700, э? 200. 200 000. Старинный, эски, сонун. Антик барбы? Конечно, антик бар. А, ошону алчы, 200 000. Жок, бул антикварга окшобойт го. Эмнеге антиквар болчу? Союз антиквар да, эже. Набор вертушка деп аталат экен. Антиквар дейт. 200 000 сом. Күн эле катта чекесе дагы бриллиант. Шакеги немеси родной. Өзүнүкү, родной. Мына полный өзүнүкү. Чоң таш, вертушкалар окшош. Бриллиант да. Канча карат, билбейсиңби? Карат чоң эле, эже. Московский ювелирный завод дейт, 100 000 турат экен. Көзүн билесиңерби, кандай таштан? Зеленый изумруд. Зеленый изумруд экен. Московский ювелирный завод. Бу, э? Жок, жаңы. Жаңыбы? Өзүнүн заводко эткен так ошол. Канча грамм турат? Грамм эсептеп берем, эже. Эмнеде жазылган? 9,36 грамм серьги, 5,46 грамм эмеси. Ошондо экөө биригип почти 15 грамм экен, эже. 15 грамм экен да. 185 пробадагы, эже. Эмнеге күлкүң келди? Эме, жез кошулбаган деп атпайсызбы? Жез бардыгына кошулган да. Латунь менен жез кошулбаганын көрсөт. Баары бир кошулат да. Болбойт да. Ооба. Биякта Тамашалап. 58,5 эле процент алтыны бар, калган баардыгы жез менен неме, алюминий бар да кошулуусу. Поэтому без этого никак не могу. Без этого сынып калат бул жумшак да, туурабы? Жумшак Ой, металл. слишком жумшак болуп калат наоборот. Мыналар бар, 83 пробадагылар, анан мыналар бар. Илгерки союздуку, 583 пробадагылар. Мыналар 250, 300 миңге барып калат, мыналар болсо мына төртөө 450тин тегеректери болуп калат. Ошондо граммы канча? 22ден өйдө бардыгы. 22ден өтө. Ооба. Канчадан? Арча дегендери 9200дөн башталат. Таманна дегендери бар, 10 000, 11 000ден башталат. Анан могул неме, алма гүл дегендери бар, булар 13, 14 миңге барып калат ар бир граммы. Бул эң кымбат, эң королевасы ушулар болот. Андан кийин мыналар бар, булар жаңы иштер, 585 пробадагылар. Булар где то 120, 130, 110 миң тегеректери эле болуп калат мына экөө. Булар 85. Граммын ошондо канчадан сатып атасың? Булар 9,5дан калгандары бардыгы. Анан мыналар, калгандары бардыгы 585 проба, бардыгы 9,5дан, граммдарына карап кете берет. Мына 15 000ден мыналар башталат, эң кичкенелери. 20 000, 25 000, мыналар бар 140, 150 миңдер, литойлор, мыналар 140, 150 миңдер. Калгандары бардыгы 100дүн тегеректери болуп калат. Цепочкалар мыналар жаңы мода окшойт, э? Да, гурмет деген модельдер булар. Эмне деген? Гурмет. Гурмет. Да. Турецкийби булар? Да, все турциялар. Көрсөтчү. Гурмет деп, мына жаңы стилдеги браслет экен, а, Да, колго. браслет. Канча? Именно ушул браслет 20 000, 200 000 тегереги. 20, 50 грамм экен. Граммы канчадан сатасыңар? 9,5. 9,5. Ошо колуң кое берсең, мунун немеси кандай? Блест, мына таштар. Фианит обычный эле. О, красота. 200 000дей болуп калат, э? 200 000 тегереги болуп калат ушулар. Цепочкалар канча болуп атат? Цепочкалар именно кайсылар? Мыналар. Змейкалар бар. Булар ушу герметтин желтый варианттары. Желтый вариант. Канча булар? Экөөнүнүн ценасы бирдей эле. Бирдей эле? Ооба, 20 граммдар болсо 200 000 тегеректер болуп калат, 18 грамм болсо 180, 170тин тегереги болуп калат, 10 грамм болсо 100дүн тегереги болуп калат. Цепочкаларды? Цепочка биякта. Каякта? Биякта. Канча болот? Цепочкалар, мына змейка десеңиз, 5 граммдан баштап 30 граммга чейин бар. 5 грамм 50 000ден башталат, 10 грамм 100гө барып калат, 15 грамм 160тын теgerеги болуп калат, 100дүн теgerеги, 30 грамм 300дүн тегереги. 30 граммдыктын 65, 70 сантиметрлердер бар, алар 350, 370тин тегереги болуп калат. А калгандары уже граммдарына карап кете берет. Кальянга десеңиз, ошо мындай кичине жашы чоңураак, бою жоонураак адамдар бар го, ошол. Эң кичине 2 граммдык медезерден башталат, ошо 20 000, 15 000 тегереги болот. Анан Булар деле 9,5 да, мыналар 9,5. Бул 9600дөн, змейка единственный ушул кымбатыраак келет, калган баары 9,5дан. Булар 9,5. Мына. Канчадан башталат булар, канча? Эң аз грамм 2 грамм болот, ошондо 18, 17, 20 000ден башталат дагы, анан эң көп ошо 35, 40 граммдыктар бар да. Алар канча сом болуп калат? 300, 350. Мына жерде силерде неме, кулончиктердин түрү бар экен, э? Канча болуп атат? Цепочкаларга карап, граммдарына карап бере беребиз. Буларда деле ошо эң кымбаттары 45, 50 000 тегерегинде болуп калат, эң арзандары 15, 20 000 тегерегинде болуп калат. 9,5 тоже? Тоже 9,5 да. 10дон түшүптүр алтын, э? 10 000 сомдон, 10,5 миң сом болуп атты эле. Ооба, 11 300гө чейин чыккан. Эми 10 000 болуп калыптыр. Мына долларовый неме, кулон канча? Долларовый кулон бар бекен? Доллар кулону. А, мына бул доллар эмес, Сен Лоран деген. Эмне деген? Сен Лоран деген. Ошону алып чыксаңар көрөйүн. Сени варан турецкий да? Да. Сразу названиясынан билем да. Вот доллардын сүрөтү да, туурабы, доллар? Примерно долларга окшоп кетет, 30 000 болуп калат экен. 30 000. Канча грамм экен? 3, 10, ал 19 экен. Кичинекейлери, чоңдору. Дереванын маленький канча? Самый маленький дейсизби? Самый маленький. Самый маленький, самый маленький. Эң кичинекейлерин алар экен ошо. Канча сом экен? 2,69 экен, 25 555 сом болот экен. Мындан кичинекейи жокпу бир аз? Кичинекей болот, бирок калбаптыр бизде. Литой экен, э? 34 000. 34 000. Булар 357 грамм. Буу да? Нет, все новые. Бизде Новые? бушный товарлар жок. Этикетка баягындай Бардык немеси менен этикеткасы бересиңер? магазин өзү кичинекей коет. коргошундары менен бересиңер. Алар магазин баардыгы өзү коет. Ошо канча болот экен, канча грамм? 34 000 болот экен. 3,57. 3,57, 34 000. Канакей. Эң жакшы, эң прочный, эң жакшы уланган бир медаз болот. Эң баягындай прочный, но үзүлгөндөн кийин уланбай турган жгут болот. Бирок бул үзүлүшү өтө кыйын болот, но если вдруг үзүлүп кете турган болсо, анда уланбайт. Немеси кыйыныраак, баягы уланышы кыйыныраак. Анан калгандары баардыгы жакшы эле уланат. Мисалы, мыналар баардыгы жакшы уланат. Ошолордун канча эң бышыгы? Ошо 200дүн тегеректери, 150дүн тегеректери болуп калат. Жок, мага ал кымбатынан эмес, мына прочный, арзаныраак, бирок ичкерээк. Мынандай. Канча деп атасың ушуну? Ар кыл 2 граммдыктары, 3 граммдыктары, 4 граммдыктары бар. 4 граммдары бар да. 4 грамм болсо 40 000ге барып калат да. 40 000 барып калат, 13,5 миң болуп калды. 13 000, 12 000, 12,5. Бир ай мурун 10,5 беле, бир эле Примерно ай. ошондой эле. 1-1,5 ай мурун 10,5 эле. Кострома 13,5 миң болуптур дагы, башка алтындар 9,5 миң сомго түшүптүр. Азыр эч кимде жокпу? Эми бизде жок, может, биякта сыртта бардыр, билбейм. Мени силерге жиберди да, ушул жакта бар деп. А, бизде уже калбады. Кострома бар экен. Канча болду десеңиз? 9000ден эле берем. 9000ден элеби? Бул жаңыбы? Канчага бересиң ошондо? Мынакей. Канча болот? Сиңдиме кайненеси таккан экен, жактырбай. Анан эмне болуптур? Сиңдиңе такса, жакпай калыптырбы? Азыркы жаңыдан сарыдан алып кетти. «Сатып бериң буну», — деп менен башка алып кетти. 44 900 экен. 44 900. Тогуздан эле бересиң. Болуп кеткен ценасын. Эжем, эжемдин кызы да. Ушунун шакеги менен, шакектер дагы барбы ушундай? Шакегин таап алсаңыз болот, чыгат. Мына комплект бул жерде жок экен. Тынчтыкта 13,5 миң болуп кетиптир, алып келбей атышыптыр. Костроманын сөйкөсүн таптым, шакеги жок. Мага желтый комплект, желтый этикеткасы менен сөйкө шакек керек эле. Ушундай экен, достор, алтындын баалары: 9,5, Кострома 13,5 миң.